Кыргызстан санариптик телерадио берүүгө өтүү боюнча колдонгон тажрыйбасы менен бөлүшүүгө даяр. Аталган маселеде финансылык каржылоо зарыл, бирок жогорку кесипкөй команданын болушу маанилүү деп билдирди биринчи вице-премьер-министр Мухаммедкалы Абылгазиев. Бүгүн санариптик телерадио берүүгө өтүү маселеси боюнча практикалык тажрыйбаны үйрөнүү үчүн Тажикстандан келген делегация өкүлдөрү менен болгон жолугушуу учурунда. Биринчи вице-премьер-министр Мухаммедкалы Абылгазиев санариптик телерадио берүүгө өтүүнүн этаптары, санариптик телерадио берүүгө өтүү боюнча мамлекеттик программаны ишке ашырууда аткарылган иштер, көйгөйлөр жана техникалык жабдуулар менен камсыз кылуу маселелери туурасында маалымат берди. Өз кезегинде тажик делегациясынын өкүлдөрү санариптик телерадио берүүгө өтүүгө даярдыктарга колдоо көрсөткөндүгү үчүн ыраазычылыгын билдиришти. Тоң районунда көлдө мыйзамсыз балык улаган 2 браконьер кармалды. Бул туурасында Тоң Ысык Көл райондору Балыкчы Чолпон Ата шаарлары боюнча аймактык экотех инспекция маалымдагандыгын Турмуш басылмасы жазды. Маалыматтарга караганда Тоң районунда көлдө кайык менен тор салып жүргөн оттук айылдын 2 тургуну кармалган. Алардын торлорунан балыктар алынган. Алардын кайыгы торлору алынып 4,5 миң сом айыппул салынды. Экологтор жүргүзгөн рейд учурунда көлдөн 42 даана тор чыгарылып алынды. Чоң Алай районунун Кызыл Эшме айылында сел жүрүп 2 турак жай жана ички чарбалык жолдорду суу каптады. Бул туурасында өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдиргендигин NOW2KG сайты жазды. Маалыматтарга караганда кечээ кечинде аталган аймактан өшөрүлгөн жаан жаап сел жүрүүгө алып келген. Жабыркагандар болгон жок, жаратылыш кырсыгынын кесепетин жоюу максатында атайын техника тартылды. Орусия менен Өзбекстан 12 жылдан бери алгачкы жолу аскердик машыгууларды өткөрөт. Октябрда Өзбекстан менен Орусиянын куралдуу күчтөрү Фориш полигонунда аскердик машыгууларды өткөрөт. Борбордук аскердик округтун командачысынын жардамчысы билдиргендей, бул иш-чара 2005 жылдан бери эки өлкө ортосундагы алгачкы биргелешкен тактикалык машыгуу болот. Фориш полигону Ташкенттен 253 чакырым алыстыктагы Нурутау тоо кыркалардын түндүк тарабында жайгашкан. Астанада Сирия боюнча сүйлөшүүлөр жүрүүдө. Сирия өкмөтү жана айрым оппозиция өкүлдөрү менен Бириккен Улуттар Уюму, Орусия, Иран, Туркия жана Кошмо Штаттардын дипломаттары Астанада сүйлөшүүлөрдүн 5-чи айлампасын баштады. Казак тышкы иштер министринин билдирүүсүндө бул ирет Сириядагы дислокация аймактарын түзүү тууралуу меморандумду ишке ашырууга байланышкан жыйынтыктоочу документ кабыл алынышы ыктымал. 4-чү айлампада сириялык оппозиция меморандумга Тегерандын кол коюшуна каршылык иретинде сүйлөшүүдөн чыгып кеткен. Астана сүйлөшүүлөрүндө кепил болуп жаткан Иран менен Орусия, Сирия өкмөтүн ал эми Туркия оппозициясын колдоору белгилүү. Бул туурасында Борбор Азия жаңылыктар кызматы жазды.